Еске салсақ, өткен аптада ене баласын түріп дәретханаға таштап салыптыр деген суық қавар Шамалдай тез тарап, елден озын ачыр деле. Анда бізді оқия болған жерге көе болып, теш өлі адамдарымен барлашып қайтқанбыз. Дәретханаға ташталған ымырқай аман қалып, Бишкек шардық балдар клиникалық ауруханасына жатқырылғандығын мағымдағанбыз. Ал ұшырда жаңы түрілген бала суықта көп көтеріп қалғандықтан ақуалы ауыр болчу. Бұл рет дәл ұшол ымырқайдың денсаулығын біліп қойылуы деп, жоғарыда аталған ауруханаға сапар тарттық. Біз барғанымызда тез жардам ымырқайлар бөлімінің врач-реаниматологы Салтанат Қасымова тосып алды. Дәрігерлер дәретханаға ташталған ымырқайға Амангүл деп ысым ұйғарып, аның денсаулығының жақсырышына болған күш әрекеттерін жұмшап жатқандығын білдіріште. Мен дежурствамда 6 февральда түнгі ровно 2:00-ді баланы скорый помощь алып келді. Бала аптан мұстақ болчу, анан полностью жана заң менен шып алған болчу да бала. Озын ичи, мұрдын ичи, құлағын ичин бары заң менен толып қалған болчу. Мұндай абалды болса аспирационный синдром деп коет. Бала бір-екі дем алғанда ошол бүт веществолар өпкөсіне да кирип кеткенде муну дейін аспирационный пневмония деп коет. Бала абда температурасы 36 болчу. Баланы сразу алып жылуу сууга кириндик. Кириндикенден кийин момундай күбеске 32 градус жылу болгон күбөсүн ичине салып, баланы эрте мененке чейин температурасын өз калыбына келтирдик. Мындай жаңы төрөлгөн балдардын температурасы 37.5 болуш керек. Араң 37ге чейин көтөрдүк. Эртеси күнү баланы полностью обследовать эттик. Баланы туалеттен тапкан учурда ойлодук да травма болду деп. Төрөт өзүнчө уже травма балага, а туалеттин ичине түшүп калганда бул закрытая черепно-мозговая травма деп коет. Бирок жакшы мээсинин сөөктөрү, баштын сөөктөрү бүтүн экен. Колдору бүт башка жерлеринде эч кандай көк ала жок, сынган патологиялар жок. Единственное азыр осложнениялар болуп атат баланыкы бая суук тийгенден. Пневмониясы жакшы кетпей атат. Кислород зависимый, постоянно кислород эмип атат. Анан все-таки ушиб головного мозга деп коет. Ошон айынан бала угнетенный аябай. Бирок анысына карабастан бала өзү сорот. Это самое главное да, бала. Любой баланы келгенде өзү эмсе, значит мээси анча да эле поврежден болгон эмес да. Салмагы жаңы түшкөндө 1906 болчу. Азыр болсо кичинеден бир аздан кошуп баштады. Бүгүнкү күндө 1980 грамм. Баланын салмагы. Ошо тамак ичерде өзү ойгонот, суранат. Алими баласын төрөп дараатканага таштап салган күкөгөнү төрөтүү убагында көп кан жоготкондугунан учурда абалы оор болуп, ооруканада. Анын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 101-беренеси эненин жаңы төрөлгөн баласын өлтүрүшү боюнча кылмыш иши козголгон. Айрымдары боюнан алдырып, баласын төрөп таштаса бири бала жытын эңсеп келет. Бирөөгө зар, бирөөгө кор дуйна деген ушу беле. Сөз акырын Шайлообек Дүйшеевдин ыры менен бүтүргүм келип турат. Күйөөсүз төрөп салды деген айың, көкөлөп жүрдү көпкө көчөнүн кечип чаңын, байкуш күлсүн, курган күлсүн, шорду күлсүн. Күлсүн сен азаматсың кейибегин, келин көп күйөөсү жок, жарыкка келген жандын кенедей күнөөсү жок. Күл күлсүн, бүгүн сен бул дүйнөдө эне болдуң, аналар кайдан билсин. Күл күлсүн, гүлдөгөн бир гүл бакка окшоонуң, сен эми эне болдуң, коркпогунуң. Иштеген, иштебесең көп жүрмейлиң, балаңды базар кылып төккүнмериң, атасыз өстүрсөң да апасыз өстүрбөгүн. Атасыз кайдан жакшы, а бирок төрөгүнөң төрөбөй калган чакта. Балаңды жакшылап бак, жалбырагын төгүлтө терек күздө, жакшы балдар көбүрөөк керек бизге.